Ассаламу алейкум, урматтуу Бизнес Медиа KG YouTube каналынын жана Facebook, Instagram баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Биз мондай көчөттөрдү саткан жерге келдик. Көбүңүздөргө жаз келип, ушундай нерселер менен алек болуп жатсаңыздар керек. Бир сыйра баалары менен жана өзү менен таанышып өтөлү. Мөмө берген, тикенеги жок, жерге бергенге. Тикенеги жок, чоң чоң мөмө берген, легендарлуу чычырканак экен. Бул, эже, баасы канчадан штук? 250 сом. Штук 250 экен. А монуңуз, эже, эмне бул? Бул карабак. Карабак. Бул уруктан чыккан карабак. Уруктан чыккан карабак. Бул штук канча? Бул 50 сомдон. Бул 50 сом экен. А монуңуз, эже, булар? Бул эмнелер? Мажурунтал. Мажурунтал. Баары черенкадан. Булар уруктан, булар черенкадан чыгат, черенкадан. Булар черенкадан чыккан экен. Бул кайын, уруктан чыгат. Мунун баасы канча, эже? 50 сомдон. Баасы штугу 50 сом экен. Булчу? Бул кайын, 370 сом бул. Ат башы токой чарбасыныкы, токойчулардын эмгеги дейт, эже. А мунуңуз эмне дедиңиз, эже? Бул кайын. Кайын Ак экен. Кайын кадимкидейчи. Бул азыраак кара болуп турат, анан агарат, чоңойгон сайын агарат. Чоңойгон Вообще сайын. капкара болот кичинекейинде. Мунун штугу канча? 200, 370 сом, бунун калькуляциясы менен бекитилген. 370 сом дейт, ушундай кайын экен сонун. Антимонополиядан калькуляция менен бекитилген. Мунуңуз, Бул эже? болсо чычырканак, эркеги. 10 ургаачы алсак, бирди кошуп беребиз, себеби бул чаңдашып өскөндөн айыктуу. 10 ургаачыга бир эркек чычканак эгиш керек болот экен, чаңдашып өсүш үчүн. Бул эркеги канча анан, эже? Баары Бир штук. бирдей эле экөө. А баа тигилер менен бирдей эле. Бирдей эле баасы. А могу балатыңызчы? Балаты бул тяньшанский ель. Тяньшанский. Бул 2500дан 3000 сомго чейин. Эки Ростуна жарым. жараша, ростуна жараша 1,5. Бийиктигине жараша. 1 метрлиги 2,5, анан андан өйдө дагы өйдөлөп кетет баа. 1 метрлик 2,5 экен, анан канчалык өйдөлөп бийиктеген сайын баасы да ошого жараша кете берет экен, э? Жакшы. Тетигилер да Анан бүт бул ошондой эле. Ошол. Тиги болсо лиственница амурики болсо. И голубой, голубойлор кымбат болот. Баасы канча? Булар да 3000 сом, бийиги 3000 сом бул. Анан ылдыйрактары арзан болот. 1800 сом, 1 метрден өйдө, 1800дөн өйдө башталат. 1800дөн өйдө. Сосналар. Сосна? Сосналар 3000 сомдон баш, жок, бир неси 1 метрлиги, 1 метрликтери, точно айтып берейинби? Сосналар, сосна 1,5 метр. Негизи 1 метрликтерди каспайбыз биз. Себеби дегенде 1 метрлер чоңоюп өсүш керек да. 1,5дан өйдө 2500 сомдон өйдө экен, 2586, 2 метрликтер 3000 сомдон экен, 3100 сом экен. Баарыңыздар эле. Баары калькуляциянын мамлекеттики да. Баарыңыздар. Антимонополиядан бекитилет. Баарыңыздар өзүңүздөр уксаңыздар Өзүбүз. керек. Эмеси уруктан чыгат мунун. Бул мына азыр могуреки бир 15 жыл болгон карагай. Могу азыр Ой, бул турушунда. кичинекей пияздай болгон урук, тобурчактын ичинде урук болот. Тобурчактын деле териши оңой эмес, анда өзүнүн убагы болот, кургап кетпеш керек тобурчактын дабыркайы. Ошол убакта чогултат, анан көлөкө жерге кургатат, азабы көп да аябай ошондой. Канча экен могу? Ошондой экен. Башка? Жакшы. Жакшы, кандайсың? 2000, бул болсо 2000. Мына, урматтуу туугандар, ушундай болгон сонун көчөттөр бар экен. Ушундай көчөттөр бар экен. Кызыккандар болсо, кимге керек болсо, ушул номерге. 702 19. 702 19. 67 04. 67 04, ушул номерге чалып байланышып, ат башы токой чарбасыныкы, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Урматтуу туугандар, андан тышкары айта турган нерсе, ТВТтын баасы бир жерде 4000 сомдон алып жатат, калган жерде болсо 3900дөн дейт. Балким, сүйлөшсө болсо керек аларды деле. Дагы ошол 4000 сомдон алып жаткан жерде эчки терини сурасам, баасын 700, 800гө чейин алып жатабыз дейт. Менимче, ошол 500, 600дөн башталат окшойт. Бул теринин тыбыттуулугуна жараша дейт. Башка жерлерде болсо теринин баасы 500 сом деп айтты. Сүзмө болсо адаттагыдай эле, сүзмө адаттагыдай эле 100 сомдон болуп жатат, чөбөгү болсо 300 сомдон болуп жатат. Бул азыркы бааларга болгон, азыркы убакытка болгон баалар. Бул дагы түшкө чейин балким дагы да кымбаттап калышы мүмкүн. Назарыңыздарда Бизнес Медиа KG, Медиа KG YouTube каналы болду. Баарыңыздар менен көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.